Достук, сырадан достук. Таки сен да алгыла, бияка жол тосуп алсаң, кара, бул сизге жакшы. Сен каяктан? Ал. Биздин бул жерге келгенибиздин себеби ушул Ош областынын Кара Суу районундагы Тураталы базарынын аймагынын тегерегинде жайгашкан ири соода түйүндөрүнүн, соода борборлордун ушул колгон соода түйүндөрү өрткө каршы өрт көлмөлөрүнө, резервуарларга баруу жолдорду тоскоолдук болуп жатат дегенинен келдик. Бул жерде биз буга чейин дагы бул жылдын башталышында келип, текшерип, өзүбүздүн акт предписанияларды берип, жазып, алар боюнча контролдук текшерип, аткарбагандыгы үчүн, мыйзам чегинде өрт коопсуздук эрежелерин бузгандыгы үчүн биз берген эрежени аткаруу боюнча эскертме кагазды аткарбаган үчүн мыйзам чегинде штрафтар салып, төлөттүрүп жүрөбүз. Базардын ээлери өздөрү бул жерде жок болуп жатат, өздөрү башка жактар жүрөт, а бул жерге арендага берип же болбосо ошол иш башкаруучулар берип, арендага, ижарага берип иштетип аткандар болуп жатат да. Ошон үчүн бүгүн биз келип, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, чындыгында баягы өрткө каршы кызматтын автоунаалары менен келип көрдүк. Толугу менен ал жерге жетишке мүмкүнчүлүк болбой калды. Аларга эскертилгенбиз, алар айтып жатат, бизге эскертилген, алабыз деп. Эже, бул жерде контейнериңиз барбы, жокпу? Жок. Жолго эле туруп алгансыз нагло эле. Эми машина сотого ошол берилген. Өзү мыйзамсыз экенин билесиз да бул жер, а? Билмадик энди, биз аренда беребиз, патент беребиз. Кимге бересиз аренданы? Бу жерлер. Ким деген топтоп кетет? Да, ошон үчүн мен факат күйөөм Ким дейсиз? үчүн чыгыпкан да. Эже, азыр кудай сактасын, өрт болуп кете турган болсо, сиздин мынаныңыздан өткүчө нарак Кара Суу базары ичи күйүп бүтөт да. Алла сактасын. Ошо кудай сактасын эми. Кудай да сактанганды сактайт да. Кичине ичкерирээк кылып, жок дегенде мынадан нарагыраак туруп алгыла, эже, а? Бемалол столубуз кичирейтебиз деппиз өзү жакында, кудай кааласа. Азыр штраф жазып берелиби же кандай кылалы? Энди меники айыптар. Анда азыр жыйнап баштай бериңиз да, биз көрөлү, э? Бемалол. Ичкери тартыңыз. Энди ал жерде. Мына караңыз, о, жолго эле чыгып кеткенсиңер да. Ана меники эмес да, мен коём, буяган меники эмес. Хотя бы жарымын алгыла. Меники машина эле. А ошо ушудан нарагын алгыла, эже, а? Алып коем. Ол Кетесиң кайра дагы сразу. Ака, мына жолго чыгып алыпсыз. Кичине эме эмеспи, уят иш эмеспи? Жол акысын билесиз да? Билбейсизби жол акысын? Биз мына бүгүн 2022 жылдын 7 декабрь күнү Кара Суу базарында. Мына бүгүн Кара Суу району өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн тиешелүү кызматкерлери менен биргеликте келип отурабыз. Азыр мына 85-проходдо Датка базарында атайын суу көлмө бар эле, ошол жерге өрт өчүрүүчү машина жетип барыш керек эле. Бул жердеги башаламан, ушул жерде соода кылган соодагерлердин башаламан, мыйзамсыз өрт өчүрүүчү машинанын жолдоруна чыгып алгандыгына байланыштуу өрт өчүрүүчү автоунаасы, мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, 10 метр гана аралыкка кире алды. Андан ары тоскоолдуктар көп болгондугуна байланыштуу кире албай калды. А нагнетательиңиз барбы? Бир көрүп коелу. Жок. Жок, а? Алып коюп коюңуздар коопсуздук үчүн, а? Бул Кара Суу базарында бир эле базар эмес, 31 базар бар да. Ошолордун катарында биз дагы барбыз. Ушу целый базар боюнча эки суу көлмөк бар, пожарный келгенде толтурганы. Бир суу көлмөгүбүз мына Бишкек стоянкада жайгашкан, аны билсеңиздер, өткөндө көрдүңүздөр, ага доступ бар. Экинчи көлмөгүбүз ушу Датка базарынын ортосунда жайгашкан. Ага бүгүн көрдүңүздөр өзүңүздөр, пожарный машина кириш эмес, даже жакындай албады. Ошонун негизинде биз мына кат менен кайрылганбыз. Ушул жолдорду, например, башка базарчылар, базаркомдор контейнер коюп тосуп алды, көрдүңүздөр да. Эми аларга ошо чара көрүп, ошо жолдорду ачып бериңиздер деп кайрылганбыз. Экинчиден, көрүп атасыз, кокустук болуп, өрт коопсуздугу болуп калса, биринчиден, эл журтка залакаты тиет, экинчиден, мүлкүнө залакаты тиет.